Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Thumma emme ba'd. Kişi la ilahe illallah sözün şartların bilümünün çektilveyd. Kala verse bu kelime-i tavhidke karama karşı kele turgan şirk turaluda bilip alusu kerek bolat. Oşonduktan şirk turalu aytuda tümünkü nerselerge toktop ötöbüz. Birinci, şirktin hakikati emne. İkinci, anın kançalık daracada oğur künü ekendigi turalu. Üçüncü, aga berile turgan caza. Şirk seyip berile turgan caza. Törtüncü, şirkten saktanu joldoru. Münavşul şirk turalu aytılganda münavşul nerselerge toktop ötöbüz. Şirk lugatta mındayça aytkanda sözlükte şeriklik degen manini bildiret. Misalı bir kişinin jeri bolsa, eger oşol jerini jeke özü iyilik kılgan bolsa, al özünün jeke mülkü bolup sanalat. Eger oşol jerge iyilik kılууда kimdir birөөнүн салымы болуп отурган болсо, баланчы менен şerik ekeen deyilet. Oşol eke adam şerik ekeen deyilet. Je bolbosom soodadagı şerikçilik degendey. Demek sözlüktögü manisi şerikçilik, şeriklik degen manini bildiret eken. Emi şirktin şariattagı hakikatına kele turgan bolsok, alımdar aytışat şirktin hakikati eşşirku huwa musawatu gayrillahi billah فيما هو من خصائص الله هذا هو الشرك. Allah Taala'nın özüne gana taandık bula turgan nerselerde Allah Taala'ga başka bir önü teңдештирүү şirk деп аталат. Allah Taala'nın özüne gana taandık bula turgan nerselerde özgöçөлүктөрдө Allah Taala'nın özüne gana taandık bula turgan nerselerde Allah Taala'ga başka bir önü teңдештирүү şirk деп аталат. Allah Taala'ga таандык болгон нерселерде дегенде эмне нерсе көздө тутулуп жатат? Ааламдарды жаратканы бул Аллахка таандык. Бүткүл ааламды жаратуу бул Аллахка таандык нерсе. Пайда зыян Аллахка таандык болгон сыпат. Жана адам баласына жакшылык нематтарын берүүсү бул Аллах Тааланын өзүнө гана таандык болгон сыпат. Мына ушул сыпаттарда Аллахка таандык болгон нерселерди эми Аллахтан башкага берүү бул Аллахка таандык болгон нерседе Аллахка теңдештирүү болуп калат. Же ибадат кылуу бул Аллах Тааланын өзүнө гана таандык боло турган сыпат. Мына ушул сыпатты Аллахтан башка бирөөгө арнаган болсо, мына ушул сыпатты Аллахка башка бирөөнү теңеген болуп саналат. Жана Аллах Тааланын өзүнө гана таандык болгон толук сыпаттары бар. Мына ушул толук сыпаттарда башка бирөө Аллахка шерик эмес. Мисалы Аллах Таала бир убакыттын өзүндө тилдердин ар кандай болуусуна карабастан угаалуусу бул Аллахка таандык болгон сыпаттардын бири болуп саналат. Кимдир бирөө мына ушул угууну Аллахтан башкасына бере турган болсо, Аллахка таандык болгон сыпатта Аллахка башка бирөөнү теңдештирген болуп саналат. Же кайыпты билүү бул Аллах Тааланын өзүнө гана таандык болгон сыпаттардан болуп саналат. Кимдир бирөөнү кайыпты билет деп ишене турган болсо, мына ушул Аллахка таандык болгон сыпатта бирөөнү Аллахка теңдештирген болуп саналат. Кыскача айтканда, Аллахка таандык болгон сыпатта Аллахка башка бирөөнү теңдештирүү дегени мына Tavhiddin üç türü. Bul Allah Taala'nın özgöçölügüne kiret. Rububiyat. Bul Allah'ka taandık sıfat. Allah'ka taandık bolgon nerse. Bunun içine Allah Taala'nın bardık iş hareketleri kirip ketet. Tavhid rububiyya Allah'tın bardık iş hareketlerini öz içine kamtıyt. Payda ziyan beru, ağlamdı başkaru, jaratu, tarbiyalu, öltürü, tiriltü. Bunların bağırısın rububiyat degen söz öz içine kamtıyt. Rububiyat bul Allah Taala'nın özüne gana taandık bolgon sıfat bolup sanalat.
Мына ушул рубубият сыпатта, мына ушул рубубияттагы сыпатта Аллахка шерик кылса, мына ушул рубубият сыпатында шерик кошкон болуп саналат. Жана Аллах Тааланын толук ысым сыпаттары, Аллах Тааланын өзүнө гана таандык болгон ысым сыпаттар бар. Аллах Тааланын ысым сыпаттары толук, мына ушул толук сыпаттардын бири башка бирөөдө бар деп ишене турган болсо, Аллах Таалага ысым сыпатында теңдештирген болуп саналат. Үчүнчүсү таухид улухия деп айттык. Ибадатта татыктуу зат бул Аллах. Бул эми Аллахка таандык болгон сыпат. Мына ушул сыпатты башка бирөөгө арнай турган болсо, сарптай турган болсо, Аллахка таандык болгон сыпатта, мындайча айтканда улухиятта Аллахка шерик кошкон болуп саналат. Кээбир алымдар ширкке төмөнкүдөй аныктама беришет. Ибадаттын бир түрүн Аллахтан башкага арноо бул ширк болуп саналат. Бул аныктама менен биринчи айтылган аныктаманын эмне айырмасы бар? Бул экинчиси өзүнчөрөөк, мындайча айтканда хасраак аныктама. Бул кудум ширкти таухид улухиянын өзүнө гана чектеп жатат. Ибадатка татыктуу болуу бул Аллах Тааланын өзүнө гана таандык болгон сыпаттардын бири баарысы эмес. Биз айттык, Аллах Тааланын рубубият сыпаты, ысым сыпаттары бар деп айттык. Рубубият сыпаты бар, ысым сыпаттары бар деп айттык. Мекке мушриктери түшкөн ширкте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам жиберилген кезде мына ушул улухияттагы ибадаттагы ширк болчу. Мына ошондуктан мына ушул түргө басым жасап, мына ушул түр менен чектеп коюшкан, бирок алар бул улухияттан башка нерседе ширк болбойт деген нерсени көздө тутушкан эмес. Жогоруда айтылган аныктама бардык ширкти өз ичине камтый, жалпысынан Аллахка таандык болгон сыпатта Аллахка башка бирөөнү теңдештирүү дейилгенде буга рубубияттагы ширк да кирип кетет. Ысым сыпаттагы ширк да кирип кетет. Ысым сыпаттагы ширкти дагы өз ичине камтыйт. Улухияттагы ибадаттагы ширкти да өз ичине камтыйт. Биринчи аныктама ошол рубубияттагы ширкти дагы, ысым сыпаттардагы ширкти дагы жана улухияттагы ширктерди дагы өз ичине камтыйт. Эми экинчи аныктама ибадатта Аллахка шерик кошуу бул ширктин эң көп боло турган түрү болгону үчүн мына ушул түрдө улухиятта ширк көп болгондугу үчүн мына ушунун өзүнө чектелишкен. Мына ушуга чектелип башкасы кирбейт, башкасында ширк болбойт деген эмес. Аллах Тааладан башка жаратуучу бар, пайда зыян берет деп ишенип алган адам ошол киши дагы ибадатты Аллахка арнаса ширк келтирген болуп саналат. Аллах Тааладан башка жаратуучу бар деп, анан пайда зыян берүүчү бар деп, анан ибадатты Аллахка арнаса дагы ширк келтирген болуп саналат. Үчүнчү аныктама кээбир алымдардын ширкке берген аныктамасы Ибн Кайым рахимахуллах айтат. Дагы бир ширктин аныктамасы хакыкату ширк хуа ташаббух бил халик ва ташбих бил махлук бихи. Ширктин акыйкаты инсан өзүн жаратуучуга окшоштуруусу же өзгө бир махлукту жаратуучуга окшоштуруусу, өзгө бир махлукту жаратуучуга окшоштуруу жогоруда айтылган теңдештирүү дегени Аллахтан башканы Аллах Таалага теңдештирүү дегени бул окшотуу дегени. Жана айтканыбыздай ааламды Аллахтан башка да башкарат, ааламды Аллахтан башка бирөө да башкарат десе Аллахка башка бирөөнү теңдештирди. Ошол эле убакыттын өзүндө окшотту, махлукту жаратуучуга окшотту. Эми буга токтолсок, ат-ташаббух бил халик, өзүн окшотуу же өзгөнү окшотуу бул аныктамадагы ашыкчалык өзүн окшотууну мына ушул аныктамада баяндады. Инсан өзүнү жаратуучуга окшотууну мына ушул аныктамада баяндады ашыкча кылуу менен. Башка бир махлукту Аллахка окшоштурууга чектелбейт. Балким кээде инсан өзүн жаратуучуга окшоштуруусу мүмкүн. Аллахка өзүнү теңдештиргиси келип калат. Окшоткусу келип калат инсан. Бул да бир ширктин бир түрү болуп саналат. Мисалы кимдир адамдарды өзүнө гана ибадат кылууга, сажда кылууга чакырса, адамдардын жүрөгүн өзүнөн коркуп, үмүт кылууга чакырса, бул сыпаттар Аллахка гана таандык болгон сыпаттар.
мага сажда кылгыла, мага руку кылгыла деп айтуу менен өзүн Аллахка окшотуп жатат, теңдештирип жатат. Бул шияларда бар, чектен чыккан суфилерде бар. Бул нерселер өзгөн эмес, өзүн Аллахка окшотуп теңдештирип жатат. Мына ушул иши менен ширкке түшүп жатат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям муттафакун алейхи хадисте айтат: "Ашаддун наси азабан йаумал қияма ал-мусаввирун". Кыямат күнү эң катуу азапталуучулар булар сүрөтчүлөр дейт. Аларга жараткан нерсеңерге, аларга жараткан нерсеңерге жан киргизгилечи деп айтылат экен кыямат күнү. Эмне үчүн сүрөтчүлөр эң катуу азапка душар болушат? Анткени Аллах Тааланын өзүнө гана таандык болгон нерседе рубубият сыпатынын биринде өзүн Аллахка окшотуп жатат, теңдештирип жатат. Жандуу нерсенин сүрөтүн сызып жаткан киши же эстеликти куруп жаткан киши мына ушул жараткан нерсесинде, ошол Аллахтын жараткан нерсесинде мен да кадырмын жаратууга деген нерсени доо кылып жатат. Сүрөттө болсо да Аллахка өзүн окшотуп жатат. Сүрөт сызуу менен, сүрөт чийүү менен, сүрөт тартуу менен. Хадиси Куддусида айтылат, бул хадисти Имам Ахмад, Имам Муслим рываят кылышкан. قال الله عز وجل الكبرياء ردائي ولا عظمة إزاري فمن نازعني واحدا منهما قذفته في النار. Улу Аллах Таала айтат, улуулук менин изарым. Изар белден ылдыйкы кийимге айтылат. Улуулук менин изарым. Кибрия текеберлик менин ридаим. Бул орунда изар жана рида деп аталуусунун себеби İnsandın izar cana ridası özüne tanıdık nersesi bulut. İnsanın özüne tanıdık. İnsan izar menen rida kiye turgan bolsa, bul nerse insanın özüne gana tanıdık. Oşonduktan sizdin kiyiminizde bir çeçi alsa emne kılasız. Demek bu hadiste Allah Taala özüne tanıdık bolgun sıfat ekenin bildirmekçi bul misal menen. İzar menin ululuğum, tekeberlik menin ridayimdi. Ululuk, biyiklik, tekeberlik bul Allah'tın özüne gana taandık sıfat. Kim mına uşunun birin menden tartıp alıp onu kalasa deyit, anı tozoko taştaymın dep aytti. Tartıp alsa degen oşol sıfat menen sıfatталып, özün Allah'a okşotuğunu kalasa degeni. Bul rububiyatta özün Allah'a okşoşturuudagı şirktin bir türü bolup kalat eken.